Алейкум, амансызбы, ардактуу мусулман бир тууганым, ардактуу Тез Жарыя каналы. Сиздерге дал ушул жүк ташуучу унааны жарнама кылабыз. Кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мерседес Гигант, дубль кабина. Сүрөттөрүн элеби? 94-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,9, расход кылуучу майы 9-10 литр. Коробка механика, телефон номерлери жазылып турат. Дагы кошумча номерлерди мен бул жака калтырып коем, а сиздер видеонун аягына чейин көрүңүздөр, жаккан болсо аласыздар. Ички салонун бир сыйра көргөзүп кетейин сиздерге. Ички абалы салондун. Артында дагы орундуктар бар. Ал эми сырткы көрүнүшүн бүт толугу менен көргөзөйүн сиздерге. Борттун узундугу 3,20, ал эми туурасы 2,20. Унаанын негизги баасы 530 000 сом. Кемитип түшүрүп берем деген учуру агабыз бул жакта айтып атат. Жүк көтөрүмдүүлүгү 3-4 тонна көтөрөт. Жүк жүктөөчү жайын дагы бир сыйра сиздерге мындай көргөзүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Рама 53түкү деп кой. Кандай дейсиз, ага? Рамасы 53түн рамасы. Мынакей, рамасы 53түн рамасы экен. Анан эскертип бир нерсени кошумчалай кетейин. Рульда гидравлика бар. Мына ушундай 530 миңден түшүрүп, баалашып алып кетиңиздер. Дал ушул Мерседес дубль кабиналуу жүк ташуучу унааны. Мен болсо чыгарылышты жыйынтыктайын. Ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.